Кыргыз өлкөсүнүн эмгек сиңирген артисти Мирбек Атабеков апасын сабап, зер буюмдарын алып, үйүн тонуп кетти деп кармалган кылмышка шектүү эркиндикте экенин айтып, Супер КЖ порталына кайрылган. Ал кылмышка шектүү негизсиз бошотулганын жана буга чейин жалпыга маалымдоо каражаттарына тергөө иштерине тоскоолдук жаратпоо үчүн окуя тууралуу комментарий бербей келгенин айтып берген болчу. Кылмышкер кармалды, Кудайым буйруса калгандарын да кармашат деп чоң үмүт менен буларга толук мен ишенимди көрсөтүп, өзүм дагы Октябрьский ровдого барбай, өзүм да чалбай, буларга толук ишеним көрсөттүм эле, бирок бүгүнкү күндө ошол шектелген бала жаңы жылдын астында кой берилип жатат. Кой берилгенден кийин бизге айтып коюш керек эле да, ошол баланы биз кой бердик деп. Бизге деген айткан жок, биз аны унчукпасак, биз билбей да калмак болчук, ошол ойдон бул иш аягына чейин чоюлуп жүрө бермек болчу, сотко жетпей. Бул жерде иш ачылган менин оюмча. Ошол жерде деген ошол баланын автоунаасынан апамдын бүт украшениялары, мейли бир украшение болсо, мейли аны можно подсунуть да. Ал жерде деген бир топ украшениялар болуп атат. Ошонун баары ошол жерде кармалып атат. Ошол деген эмне? Доказательство эмеспи? Ошол күнү кармалгандан кийин бала эртеси күнү мага келип, милиция кызматкерлери видео голосовой сообщенияларды көрсөттү. Видеону көрсөткөндө голосовой сообщение көрсөттү. Ошол жерде ошол шектүү бала үйдө кантип киргенин, кантип ошол акчаларды урдаганын, кандай ошону пландаштыргандарын бүт толук айтып берген. Толук айтып берип бизге угузган. Биз ошону укканда ошол бала кылмышкер деп толугу менен ишенгенбиз. Анан үйгө барып туруп, карындашынды алып туруп, воспроизведение кылышкан. Воспроизведение кылгандан кийин анын баарын тең ошол видеолорун баарын жокко чыгарып атат бүгүнкү күндө. Себеп дегенде милиция кызматкерлеринин арасынан дагы бул жерде халатность болгон. Баары закондук түрдө болгон жок. Балким ошол жакта колуна наручник болгондур, бирок видеону деген жокко чыгарып атышат бүгүнкү күндө. Мирбек Атабековдун билдирүүсүнөн кийин Октябрь райондук ички иштер бөлүмүнөн, ички иштер министрлигинин өзүнөн жооп ала алган эмеспиз. Бүгүн 31 январда Октябрь райондук ички иштер бөлүмүнүн басма сөз кызматы Мирбек Атабековдун апасынын үйүн тоноого шектелип кармалган жарандын өндүрүш иши токтотулганы боюнча билдирүү таратты. Сотко чейинки өндүрүштүн алкагында 2019 жылдын 4 сентябрь күнү шектүүнүн кызыкчылыгын коргоодо УГ аттуу жактоочусу тарабынан кылмышка шектүү БМ аттуу жаран менен кылмыш учуруна Ысык Көл облусунда чогуу үйлөнүү үлпөт тоюнда болгон күбөлөрдү суракка алуу жана чакыруу өтүнүчү келип түшкөн. Аталган жактоочунун өтүнүчү канааттандырылып, тергөө кызматы тарабынан БМ шектүү жарандын тааныштары суракка алынган. Азыркы учурда сотко чейинки өндүрүштүн алкагында кылмыш ишине шектүүнүн катыштыгы бар экендиги далилделген эмес. Ошол себептен шектүүгө карата Кыргыз Республикасынын жазык процессуалдык кодексинин 26-беренесине ылайык кылмыш куугунтуктоосун кыскартылган. Тергөө жолу менен алынган видео жазууларда БМ аттуу жаран каракчылык кылуу учурунда Ысык Көл облусунда досунун үйлөнүү үлпөт тоюнда болгондугу тасдыкталууда. Толук объективдүү тергөө үчүн видео техникалык экспертиза чет өлкөгө жиберилет. Анын жыйынтыгы боюнча тиешелүү юридикалык баа берилмекчи. Октябрь райондук соту бул иш сотко келип түшпөгөнүн билдирди. По данному уголовному делу потерпевший Абдрахманова, то есть мать Мирбека Атабекова, не проходит. Проходят другие, является потерпевшим, являются другие лица, а уголовного дела в отношении кого-либо, где потерпевшая проходит Абдрахманова, в Октябрьском районном суде производства нет. Кылмышка шектүү катары кармалган Медет Бейшековго экинчи кылмыш иши дагы ачылган болчу. Ал кылмыш иши тууралуу Октябрь райондук сотунун өкүлү төмөнкүдөй комментарий берди. Айтымында жабырлануучу тарап доо арызынан баш тарткан. 31 декабря 2019 года в Октябрьский районный суд города Бишкек поступило уголовное дело по обвинению Бейшекова Медета Адырбековича в совершении преступления, предусмотренного пунктами 1, 2, 3, части 2 статьи 164 Уголовного кодекса. Также пунктом 2, части 3, статьи 164 Уголовного кодекса Кыргызской Республики в редакции от 1 октября 1997 года. Квалифицирующим признаком данного преступления является кража, то есть тайное хищение чужого имущества. И постановлением суда от 27 января 2020 года в связи с отказом потерпевших от поддержания частно-публичного обвинения производство по данному делу было прекращено.
Биздин окуяга тиешелүү кээ бир суроолорубузга Октябрь райондук ички иштер бөлүмү дагы, Октябрь райондук соту дагы жооп берген жок. Алар мыйзамдын негизинде жооп болгонун билдиришти жана тиешелүү суроолорго тергөөчү жооп бере турганын айтышты. Мындан улам эгер кылмышка шектүү катары кармалган жаран чын эле күнөөсүз болсо, анда бул кылмыш ишин ким жасаган деген суроо жаралат. Жабырлануучу тарапта да, коомдо да бир нече суроо жаралып жаткан чакта бул кылмыштын бетин ачып, ачык жооп берүүгө эмне тоскоол болууда деген ой сизге да келген чыгар. Орчундуу окуялардан кабардар болуу үчүн биздин каналга жазылыңыз.